Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Бүгүн 6-июль 2022-жыл. Ноокат шаарындагы курс валютасы менен тааныштырабыз. Курс валютага чейин мөмө жемиштин бааларын кыскача тааныштырып өтөбүз. 20дан берилип атышып. Кара гиласты 15 сомдон алып атат килограмм. Малина 250. Банк компаньондо доллар 80, евро 83, рубль 1 сом 25 тыйын. Керемет банкында доллар 80,50, евро 84, рубль 1 сом 38 тыйын. Дос Кредо банкта доллар 83, евро 85, рубль 1 сом 27 тыйын. Коммерциялык банкта доллар 81, рубль 1 сом 25 тыйын. Капитал банкта доллар 83, евро 85,50, рубль 1 сом 25 тыйын. Ушуну менен бүгүнкү чыгарылышты жыйынтыктайбыз. Эгерде биздин видеобуз кимдир бирөөгө пайдасы тийген болсо, анда биз өз максатыбызга жеткен болобуз. Бүгүнкү саат 10го карата курстун баалары ушундай болду. Сак саламатта болуңуздар.